Учурунда Кыргыз телевидениясынын өнүгүшүнө опол тоодой салым кошкон Курманбек Рыспаев бүгүнкү күндө Жогорку кеңеште коомдук жана жалпыга маалымдоо каражаттары менен байланыш бөлүмүнүн сектор башчысы болуп эмгектенет. 25 жылдык өмүрүн ТВга жана эл агартууга арнаган журналист теленин коомдогу орду тууралуу сөз кылды. Айтымында азыркы учурда теле берүү тармагы маалымат таратуу гана булак эмес. Коомду алдыга сүрөп, агартуучулук милдетти да аткарат. Телевидениянын ордун алмаштыра турган маалымат булактары бармы? Интернет сайттарында, социалдык түйүндөрдө толтура баягы телевидениеге жетпесе дагы ошонун видео маалыматтарды тарата турган нерселер көбөйдү. Бирок баары бир телевидениянын орду чоң. Себеби телематериалдар бир атайын журналисттер, кесиби адамдар барып сюжет даярдайт, материал даярдайт, передача даярдайт, аны кылдат, монтаждан өткөрөт, отуруп алып продюсер менен кеңешет, ошо жамааттын ошол передачаны чыгарууга кандайдыр бир чоң эмгек кетет да. Ошого жараша эле ошону кабыл алат. Бүгүнкү күндө өлкөдө медиа тармагы укмуштуудай өнүгүп, телеканалдардын саны да өстү. Ар кандай медиа жана башка маалымат каражаттары аркылуу улам барган сайын өтө чоң маалымат агымы келүүдө. Көрөрмандар жана окурмандар туура маалымат табууга, ой калчоого, анализ жүргүзүп, сын көз караш менен карап пайдаланууга жөндөмдүүлүк жетишсиз болуп жатат. Ошондуктан медиа жана маалымат сабаттуулук билимдери өтө зарыл. Медиа эксперт Өмүрбек Сатаевдин пикиринде, медиа сабаттуулукту калыптандырууда телевидение биринчи орунда болуусу кажет. Журналисттер үчүн жеңилирээк болуп калды. Анткени интернет бар. Ар бир маалыматты тапса болот. Ар бир берүүгө жакшылап даярданса болот. Мурда мындай эмес болчу. Бул жагынан журналисттерге бүгүн өтө эле жеңил. Бирок контентти алсак, бүгүн эми контент жагынан көп каналдар аксап атат чынында. Эми өзүңөр бүгүн телевизорду койсоңор көбүнчө мындай узун интервьюлар болуп атат, туурабы? Же болбосо мындай концерттер көбүнчө, кинону көргөзүп атабыз, туурабы? Музыка деген. Бүгүнкү күндө ар бир адам массалык маалымат каражаттарында жана социалдык тармактарда контент жаратууга катыша алат. Өзүнүн жеке билдирүүлөрүн түзүп, жана аны интернетке жайгаштыра алат. Учурда коомдогу ар кандай оң жана терс маалыматтарды тараткан блогер, өзүн жеке журналист деп атап, маалымат чыгаргандар көбөйдү. Буга чейин 10 жылдан ашык убакыт студенттерге журналистика тармагы боюнча сабак берген мугалим Артур Ажибаев бүгүнкү шартта журналисттерди жөндөм шыгына жараша жаңы стандарттар менен окутуп, журналистик этиканы үйрөтүү абзел. Ошондо гана коомдо бул кесиптин кадыр баркы көтөрүлөт. Журналистиканын теориясында журналист болом деген тилек жүрөгүнөн чыккандардын баарысы азыркы күндө менин колуман өткөн журналисттер иштеп жүрүшөт. Ал эми жанагы менин шыгым бар, жөндөмүм бар, алып баруучу болуп иштеп антип жүргөм деген балдардын баарысы алардын экинчи ордуна калып барат. Анткени журналисттик билимди биз 3 катмардан турган оболочка катары элестетишибиз керек. Ошонун эң өзөгүндө, ядросунда журналист болууга далалат кылган адамдын ички тилеги, болсо жүрөгүнөн чыккан тилек. Экинчи учурда ошол журналистикага байланыштуу алган шыгы жана жөндөмү экинчи катмарда, үчүнчү катмарда барып журналист болуу, кайсы бир окуу жайдан окуп, анан илим алышы. Айта кетсек, 1958 Бишкек студиясы 194 метр бийиктиктеги телемунара аркылуу ишке кирип, ошол күнү Кыргыз телевидениясында алгачкы берүү эфирге чыккан. Бул кесиптик майрам 1995 23 декабрда өкмөттүн токтому менен бекитилген. Кошумчалай кетсек, Кыргызстанда 188 радио жана 45 телеканал юстиция министрлигинин каттоосунан өткөн. Тазагүл Эмилбекова, Тынчтык Гөлбаев, Нью ТВ.